Ар бир үйдүн шам чырагы. Ассалому алейкум, достор, амансыздарбы? Бүгүн биз жаштардын шаары Жалал Абад шаарына келип калдык. Азыр бактылуу атаны жана апаны куттуктап, алыскы Россия Жүрөк тарткан атынан куттуктап, азыр көңүлдөрүн алып чыгабыз. Анда эмесе, кеттик, менен бирге болуңуздар. Үйдүн куту төрүбүзгө көрк берсин. Атакейим, асыл жаным. Кандайсыз, жакшысызбы? Апакейим. Кызыңыздар алыскы Россия жергесинен ушундай сонун белектерди атайын Кудай заказ кылып, атайын Оштон заказ кылып, Оштон келип Актаймын жеген наным, карегим, жанган күнүм, ата эне. Сизге дагы өткөргөн туулган күнүңүз менен куттуктайбыз. Ден соолукта болуң, өмүрүңүз болсун. Ар дайым ушундай кыздарыңыздын бактысына ар дайым бар болуң, бактылуу болуң. Ушундай сонун кыздар тарбиялаган экенсиз. Атайын сизге ушинтип көңүл көтөрүп келиңиз деп, канча күндөн бери айтат бизге, атам бүгүн келет деп, анан бүгүн күнгө келиңиз деп, ушул күнгө келдик эле. Анан ушундай «Аллахым сизди бейиш менен сыйласын» деген жайнамаз набор. Ата энем ак өргө. Ооба, намаз окуйсузбу? Эми окуйт, кудай кааласа. Кааласа. Эми бул жакта куран китептери бар, замзам мискиси бар, анан улам да чачыгы бар. Мындай «Байлыгым атам» деген жазуусу менен, бул жакта «Байлыгым атакем» деген жазуу менен жайнамаздар бар. Апакеңизди дагы куттуктап коюңуздар деп, бизге дагы жайнамаз. Бул жакта дагы куран китептери, замзам суу бар. «Апакем» намазыңыз кабыл болсун, жайнамазы бар. Окуган намазыңыздар кабыл болсун. Ушул кызыңыздардын бактысына ар дайым бар болуңуздар, ар дайым бар болуңуздар. Тарбиялап. Кудайым өмүр берсе. Эми ушул кызыңыздарга бата берип коюңуздар, э. Карегим, жанган күнүм. Рахмат, кызым, жүрөк датка. Ден соолукта бар, бизди сыйласаң, сен да Аллахым саған кыздардан болдуң. Айдай бактылуу бол, эч качан ооруба. Ага инилериң, ага жээндериң, эже жеңгелериң менен ар дайым ынтымакта бол. Эч качан жамандык көрбө, кызым. Жокко бата бериңиз, алыңыз келсин. Сүйүнүчтүн көзү жашы болсун. Жокко бата бериңиз. Азыр Жүрөк. Ошо айттым эле, иштен эми келди. Эч качан ооруба. Көптүн катарында ойноп күлүп, ден соолугуң чың болсун. Бактылуу болгула, кызым. Макул, айтканыңыз келсин. Дагы бирөө. Менин кыздарым баары бактылуу болсун. Тапкандарынын берекесин берсин. Кудайым ден соолук, узун өмүр берсин. Дайыма күлүп жайнап, ойноп күлүп эле иштеп жүрө бергиле, кыздарым. Айдай бактылуу болгула. Амин, айтканыңыз келсин. Кыздарым, сага рахмат, кызым, ушуларды жеткизип бергениңе. Кызым, мен өзүм оорусам. Эми жакшы болуп калдыңызбы?